Жадыра кымыз ичпесек, ушул да толук кыргызбыз. Бүгүн, буюрса, ошо Чүй электр тармактар ишканасында Нооруз майрамына карата иш чара өтүп жатат. Бизде тогуз райондук электр тармактар ишканасы бар. Ошо тогуз ишканадан алты команда катышып атат. Ошо кыргыздын улуттук каада салтын, оюндарын, ыр бийин көрсөткөн конкурстар өткөрүлөт. Андан сырткары, оруза айы болуп аткандан кийин, ошол конкурстарды жыйынтыктагандан кийин, бияктан баарыбыз чогуу майрамдык ооз ачуу болот, ошону менен жыйынтыкталат. Ар бир команда өз ишине зор дилгирлик менен мамиле кылып, салттын мүмкүн болушунча таасын көрсөтүп, кайра жандандырууга аракет кылды. Ошол эле учурда заманбап элементтер кошулуп, ар бир оюн жаркыраган жана унутулгус болушуна шарт түздү. Тандалган салттардын арасында кыз узатуу, үйлөнүү тою, баланы оозандыруу, кыркынан чыгаруу, бешикке бөлөө, тушоо кесүү жана сүннөт той сыяктуу маанилүү кыргыз салттары бар. Улуттук оюндарын камтыйт. Ал оюндардын алты түрүндө оюн алып барабыз. Катышуучулар кесипкөйлүктү гана эмес, өз маданиятына жана тарыхына болгон сүйүүсүн да көрсөтүштү. Ар бир салт кылдаттык менен даярдалып, көрүүчүлөр кыргыз салт санаасынын тереңдигин жана байлыгын өз көзү менен көрө алышты. Өзгөчө көңүл тарыхый тактыкты сактоого бурулуп, бул иш чарага келген ар бир адамды илгери кыргыз эли кандай жашаганын сезүүгө жана өзүн ошол доордун бир бөлүгү катары кабыл алууга мүмкүнчүлүк түздү. Жетелеп коелу, жетелеп коелу. Баардык кыргыз элинде эле биз дагы Чүй электр тармактар ишканасынын дагы ушундай эртеңки майрамдык маанай менен жумуштан кийин саат 4төн кийин келип, ушундай иш чара өткөрүп жатабыз. Алты команда болуптур биздин угушубузча. Ошонун биз үчүнчү болуп оюн соогубузду Бул сынак Нооруз майрамын белгилөөнүн маанилүү бөлүгү гана болбостон, маданий мурасты урпактан урпакка өткөрүп берүүнүн баалуулугун эске салды. Чүй электр тармактар ишканасы заманбап доордо да салттарды сактап, аларга урмат көрсөтүп, кесиптештердин жана жаш муундун арасында өз маданиятына сый урмат сезимин калыптандырууга мүмкүн экенин далилдеди. Назира Бегалиева, Айкен Муратбекова, Асылбек Курманалиев, Данияр Тилебалдиев, УТРК, Чүй, Сокулук району. Өлкөбүз өссүн, ден соолукта бололу.